Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров алгач Бишкек Нарын Торгарт унаа жолунун кара үңкүр капчыгайынын кар көчкү түшүү кооптуулугу жогору болгон тилкелерин тиг учак менен кыдырып көрүп чыкты. Андан соң Нарын районунун Кеңеш айылындагы аэропорттун ишмердүүлүгү менен таанышып, анда жасалып жаткан иштер боюнча маалымат алды. Акылбек Жапаров Нарын облустук мамлекеттик администрациясынын жыйындар залында күч түзүмдөрүнүн жетекчилери менен кеңешме өткөрдү. Отурумга ат башы менен Нарын районунун акимдери да катышты. Жыйында облус башчысы кар көчкө түшкөн 16 февралдан бүгүнкү күнгө чейинки жасалган иштер боюнча маалымат берди. Ошол эле учурда өзгөчө кырдаалдардын кесепеттерин жоюуда жаралган көйгөйлөрдү дагы тизмектеди. Өкүнүчтүү нерсе, биз ЧС болгон күнү биз мүмкүнчүлүктөрдү эсептеп көрсөк, ошол мурдагы ПМОнун ордунда базабыз чоң эле экен, бирок бүгүнкү күндө ал жерде бир охранник гана ал жерде отурат да, бөлөк эч техникабыз жок. Ошол 2012-жылы оптимизациянын арты менен Нарын областы менен Ысык Көл областында тиешелүү структуралар биригип, техниканын бардыгы Нарындан алып чыгылып, биякта техникабыз жок. Кар үңкүр капчыгайындагы жолго түшкөн кар көчкүнү тазалоодо өзгөчө кырдаалдар министрлигинен бир дагы техника тартылбаганы белгилүү болду. Каттамды ачууга Кыргыз автожол ишканасынын Нарындагы мекемелеринин жүктөгүчтөрү менен грейдерлер иштеген. Жол чарба мекемелеринин каражаттары эски, саны жагынан да аз болгондуктан кырдаалды жөнгө салууда кыйынчылыктар жаралып, айласыздан райондогу ишканалардын жеке тараптардын техникаларын пайдалануу менен жагдайдан чыгууга туура келген. Башка областтардан дагы техниканы тартканда эң оперативдүү болгондо бир суткада келет экен. Бир суткада ага дагы шарттардын баарын түзүп берген учурда. Бирок ушул ички резервтер менен жеке менчик ишканалардан техникалардын баарын тартып, ушул 2-3 күндүн ичинде абалды стабилдештирүүгө биз жетиштик. Өзгөчө кырдаалдардын кесепеттерин жоюуда министрлер кабинетинин төрагасы ӨКМдин Нарын облусундагы көчмө отрядынын ишин жандантып, техникалар менен камсыз кылуу үчүн зарыл каражаттардын тизмесин түзүп, сунуш берүүнү министрге тапшырды. Акылбек Жапаров быйыл жол тармагынын күч каражаттарын жаңылоого өзгөчө көңүл бөлүнүп жатканын белгиледи. Бюджеттен 2,5 миллиард сом каралып жатыптыр. Жаз келип атат, бир топ кар жаады, азыр эми селдер жүрөт, баары эле техника керек экен да. Карайлап калганда колубузда күрөктөн башка эчтеке жок болчу эле, азыр эми техникалардын баары бар, буюрса Нарын областына дагы чечип беребиз. Жол тейлөө мекемелеринин унаа паркын жаңыртуу боюнча транспорт жана коммуникациялар министрлиги дагы 3 жылда бөлүп төлөө жолу менен техникаларды алганы жатыптыр. Тендер өткөрүлүп, жеңүүчү компаниялар менен келишим түзүлүүдө. Өткөндө биз ушул 7 областтын ушул жетекчилери тендерге мүчө болуп катышып келгенбиз. Бул 3 жылдык лизинг жолубу, 3 жылдык баягы бөлүп төлөө жолу менен алынып атат. Өкмөт колдоо иретинде 30% биринчи төлөп берет. Ошол Шантуй деген анан ЧМЖ Кытайдын 2 компаниясы утуп алды. Бүгүнкү күндө ошол техникалар азыр 30% төлөнүп, договор келишимдер түзүлүп атат. Берсе бир май айларына Кудай буюрса техникалар келет деген пландабыз. Акылбек Жапаров Нарын облусуна жасаган бир күндүк иш сапарынын алкагында Торгарт бажы көзөмөл бекетинин иши менен да таанышты. Ал эми Жумгал районундагы Карагече кенинде Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасына бир катар тапшырмаларды берди. Дүйшөн Шаршенбеков, Нурсабылаев, Алатоо 24, Нарын облусу.